По пути в Нарын перед перевалом Долон мы всегда делаем традиционную остановку, чтобы полакомиться жареной рыбой. Саламатсызбы жаке, кандайсыздар? Жакшы? Кайсы балыктар бар ушунда? Так, форельдер бар, местный булар. Местный бар, тиги? Прудный. Кочкордон келет булар деле. Кочкордо көп багат, пруттар. Анан соңку эле сигалар бар. Булар чоң сигалар. 800 сомдон, 1000 сомдон кетет булар. Свежий. Яктан эле куруп бересиңер, Орто токойдон келет. Келеттер. Белеттер, Анан океанский селёдка арзаныраак, муну арзан көп болот, обязательно 100 сомго туруш керек да бул. Кымбат балык жешпейт да көпчүлүк, анан туруш керек обязательно. Все дороги Нарын, это вот за Кочкуром ряд кафешек. И славится это место рыбой. Вы посмотрите, какая рыба. Все кушают здесь рыбу. Это сига. Сига, да, уверяют, что как бы что-то такое поймали. Ну я. Особенно я люблю Нарын из-за его величественных гор, которые окружают и город в том числе. И вы посмотрите, как отличаются горы между собой. Вот величественная река Нарын, за ними тоже снежные холмы, хотя еще даже зимы нет. И вот въезд в сам город Нарын. Прекрасно, не правда ли? Мусор на полигоне твердых бытовых отходов города Нарын тлеет уже несколько лет. По мнению специалистов, горит мусор глубокого залегания. Это важная и главная проблема сейчас города. Это особенно в Московском районе. Московский микрорайон – это начало города и очень влияет, портит воздух, особенно весной и летом. Люди местные жалуются, несколько раз они обращались к местному властью и местному кеңешу, пока власть молчит об этом. В прошлом году местные жители поднимали этот вопрос, поставили вопрос, строить ли можно здесь там завод или мини-завод по переработке мусора. Но тогда они сказали, что здесь объем маленький, вот поэтому заводы и мини-заводы пока не заинтересованы, так говорят. На несколько километров вокруг, где расположился полигон, чувствуется едкий дым горящего мусора. А по земле стелется смог, из-за чего люди затыхаются от запаха дыма. Ошол жактыкы жайкысын түтөйт негизичи, өрттөшөт баягы мусорларды, салафандарды. Ошол түтөгөн боюнча бизде бул элдердин нааразычылыктары көп болуп атат. Кышкысын, даже жайкысын эле күндүз кээде түтөйт, ошол убактарда кирпир жая албай калышат элдер. Баягы пыл учат, түтүн учат, жээлим нерселер көп, мусорлордун баары өрттөлөт ал жакта. Эми бул жит келгенине 3 жылдан ашты экен. Эми невозможно чынында элечи. Кичине кечкисин ары бери басалы эле саат где-то 6-дан кийин эле 6 же 7-нин ортосундан башталат, түнкү 12-бирге чейин. Эгерде шамал бияктан болбосо, мояк түгөстөй каптайт, аябай эле катуу каптайт да. Анан эми жит деген жанакы баклашканын, салафандын жытын өзүң билесиң. Улукмуш эми ужас. Кечинде вообще туман. Биз баягы күнү өрттөлүп атканда чочуп кеттик да, бул эмне депчи. Көрсөт, мояк жактан келиптир, көбүнчөсүнүн басын бияктан. Мен ойлогом да, бияктан бир нерсе өртөп атат го депчи. Оказывается, моякта түтүн болуп аткан турбай. Анан уже күндө боло баштады да. Күндө уже аябай эле жаман. Дем алууга болбой, дагы жакшы кечинде өрттөлүп атат. Эгерде күндүз өрттөлсө эмне болот эле? Кечинде айла жоктон баягы жумуштарды бүтүрүп алып, бат-баттан үйгө кирип кетип калабыз да. Форточкан бар. Жаманды тура. Аябай эле. Уже жөтөлгө. Мен өзүмдө бронхам бар. Аябай эле мындай неприятно да, оор дем алуу болуп калат да, оор. Эксперты считают, что одна из причин, по которой горит полигон, помимо стихийных поджогов, неправильное складирование отходов. Слои мусора плохо присыпали землей, и из выделенного метана при нагревании происходит самовозгорание. Биз бир нече жолу жана пожарныйлар машиналарын алып барып өчүрүп көрдүк, бирок өчпөйт экен. Анткени суу сепкен сайын түбүнөн эле быкшып, ал күйө берет экен да. Канча жылдык мусор экен. Bunday көйгөй бар, элибиз арызданып атат. Ошон үчүн полигонду которуу боюнча азыр биз жолу караштырып атабыз берсе. Но самое страшное, что не складируется должным образом особо опасный мусор. Например, туши мертвых животных находятся в свободном доступе, не закапываются. Вот мы знаем, что Нарын это вот где скот пасется очень много, да, и вот мы видим, что кожа, да, от этого скота здесь. Почему его нельзя перерабатывать, например?
Да, это очень большой вопрос и давно поднимается перед властью, местной властью. Ну, не знаю, почему-то никто не занимается. Свободно гуляющие животные легко заражают друг друга паразитами. Они поедают органы скота, печень и легкие, которые при убое домохозяйства выбрасывают на улицу, обнаружив признаки болезни. Так собаки становятся переносчиками инфекций. Bizde көбүнчөсүн убойный цехтерге же кушканаларга алып барып сойдурбайт. Ар кимдин сөзүбүздүн үйүнөн соебуз. Анан ушундай ылаңдаган органдар бар болсо аны ыргытып ишет да. Аны как ыргытат, мусор ыргытат же болбосо итине берет, тоюп алсын деп. Анан адамдарга ушу канча түшүндүрүп биз деле телекөрсөтүү, газет аркылуу деле айтып атабыз, бирок баары бир деле ар бир кишинин калабыбыз ар башка да, мындай балким бетме-бет болсо же ушундай жакшыраак түшүнмөкпү. Анан чындыгында биз дагы санаптык көзөмөлдөө борборунда бирден эле кишилер, мисалы үчүн паразитолог мен жалгызмын. Бизде Нарын шаары кошулган, район кошулган, областы дагы координациялоо милдети жүктөлгөн бизге. Ар бир кишиге барып жеткизе албайбыз. Безусловно, Нарын это город, но вот большинство своем жители здесь держат скот, и вот коровы свободно разгуливают по городу, в том числе едят остатки от мусора. Мне кажется, на качество молока потом это не очень хорошо влияет. В пробах воды из реки Нарын, взятых в начале 2022 года, было обнаружено наличие колимофорных бактерий. Это свидетельствует о наличии в ней фекального загрязнения. Вот туалет, расположенный прямо у реки. Это такое обычное зрелище. Вот наверху здесь дома жилые. И вот эти стоки, все вытекает на реку Нарын. И вот здесь еще и другие отходы жизнедеятельности человека. Видите, это стоки, собственно говоря. Они идут отсюда и идут вниз. Видишь, большое количество, да? И все вот эти отходы, стоки уходят прямиком в реку Нарын. И вот мы с Булатом чувствуем этот запах, да, весь канализационный. И смотрите, вот вроде бы наша гордость, голубая река, величественная Нарын, и туда уходят все вот отходы человеческой деятельности. Ыртыстын башынан баштап 64-кө чейин канализация 2024-төн баштап башталат, трубасы тартылыпчы. Анан экинчи этабы тетеге ылдыйкы Аккоргон чөлкөмүнөн тартып, биздин жанагы очистительное сооружениебиз бар эмеспи? Шаардын этегинде ошого чейин келет. Азыр ошол ЭБРРден биз кредит алганбыз 1 миллион 97 миң еврога 6 километр 800 метр жерге таза суу түтүктөрү тартылды. Ал эми 1 километр 800 метр жерге саркындуу суу түтүктөрү тартылып, бүгүнкү күндө мындай иш булгабай тургандай кылып иштер жыйынтыкталып атат да. Анан 24 ошол биздин жанагы суу тазалоочу, то есть очистительный сооружениебиз дагы жаңыдан салына турган болуп атат, Кудай буйрусачы. Ошол Нарын сууга баягы булганган суу куйлат деп айтылып жүрбөйбү? Ошолор буйруса бардыгы салынып 24-төн 25-тин этегине чейин бүтөт болуп атат план боюнчачы. Проблема питьевой воды – одна из самых острых в Кыргызстане. В городе Нарын есть районы, где люди годами не могут ее получить. Эми бул жерде трасса жок экен, суунукучу. Анан ошо бойдон биз деле бийликке неме кылып немесек, анан ана мына дешти, өзүңөр акча чогулткула деди. Анан чогулттук. Бирок тияктан неме кылыш керек экен да. Уруксат алыш керек экен, архитектурадан, телекомдон, водоканалдан. А негизи ошол водоканалды өз тартып берүүгө милдеттүү болчу да, трассанычы. Анан калган биякты өзүбүз колдон келишинче бу кастырмакпыз. Ошондо суу жокпу? Суу жок азыр. Ал биякта бир колонка бар, ошондон ичебиз. Агахан университет турбайбы? Ошол университеттин тегерегиндеги азыраак айыл бар. Ошол айылда жашагандар мындай
тоонун боорунан скважина казылып булактан суу алып ичет да. Анан ошолор кээде суу жетпей калды деп көйгөй жаратып келип атышат. Анан аларга дагы биздин могул Ак Печелдин суусу кетет. Ак Печелдин суусу азыр бул Ыртыска дагы кетет. Азыр Ыртыстын башына дагы бир скважинабыз казылып атат ушул мезгилде. Ошол скважина казылып бүтө турган болсо, Ыртыс чөлкөмү скважинадан суу ичсе, бул Ак Печелдин суусу толугу менен шаардын этегине чейин кетет эле, баардыгы камсыз болот эле да. Ошол четки жактарда азыраак көйгөйлөр бар. Это конец города, называется Батыш чөлкөмү, новостройка, но здесь уже люди живут более 4 лет. Что здесь удивительного, элементарно у них здесь нету питьевой воды, электричество, вот сами люди сами поставили столбы. Даже это, с одной стороны, это смешно, это часть города, да, даже в селах отдаленных у нас в Нарынском районе, в селах люди элементарно имеют там питьевые воды, там поставили душевые кабины, а у нас это называется, это часть города. И дороги тоже проблема. Даже слов нету про дороги. Вот посмотрите, какой интересный столб, он проводит линии до 3 томов. Я не знаю, как по стандартам, но кажется, этого делать нельзя. И к тому же люди сами устанавливали эти столбы, а это же опасно. Вот так с электричеством самим. Бияққа көчүп келгенибизге 4 жыл болду. Ошо 4 жылдан бери суу кирилек, свет тартып элек. Өзүбүз минтип мына столбу алып келип свет тартканбыз. Өзүңөр тарттыңар ба, ошондо? Өзүбүз тартканбыз. Кооптуу да бул өзүңөр тарткандан кийин, Ошон пока бияққа көп үйлөр чөлектеп, биякты көп карап атышат. Ошо сууда кирилек. Дагы кайсы маселелер чыгып атат? Ошо маселебиз азырынча суу болуп атат, биринчи маселебиз. Жолдор. Биякка үйлөр чыкса да жолдор буюрсам этет. Канализация каяка түшүп атат? Жок да. Алда канализация да жок, суусу да жок. С начала года по всей республике, в том числе в городе Нарын, прошли ряд митингов с требованием отменить внедрение контрольно-кассовых машин. Торговцы требуют оставить патентную систему налогообложения для розничной торговли. Бираз эле кошобуз, биз азыр уже биз бул эле кичинекей эле бул областта аз эле да калкчы. Проходимость Бишкектегидей эмес. Мындай карагандачы ашып кетсе бир 20-30% кошобуз. И то ошондо проездге кетет, арендага кетет, кредит алгандар толтура, жалаң кредит менен отургандар толтура. Кээде ооруп калабыз, жабылып калат. Кээде придется реализатор алыш керек, ага бир 10%, 15% ага төлөбөсөң болбойт. Груз калат, тияк бияк калат, анан даже биз бул жерге мен мына 60-тан аштым. Бир дүкөнчү алып неметейин десем, ошол актабайт. Ошого төлөгөндөн кийин уже 1-2-3 айдан кийин товарың калса жок калат. Биз эптеп баягы жан соктоого эле. Бул мен тим эле каршымыз. Карапайым элди кыйноо болуп атат да. Жанагындай чоң бизнес кылгандар Кытайдан ташып атышат, Өзбекстандан ташып атышат. Ошолордуко керек да аначы. Бизге билбейм, кереги жок болуш керек. Биз мындай чириктерибиз чыгат, жашылчаныкы бөтөнчө да, чириктер чыгат. Кайсы жерден алып келишет көбүнчө? Көлдөн келет, Нарын жериндеги айылдардан келет, анан Дыйкан базардан келет. Алар өсүп кетти деп атышат го. Сары өзөндөн келет. Бул ККМ болгондо да кошулат окшойт. Процент тияка налогко кетет экен, 10% десе билбейм, кошулат окшойт да дагы. Патент төлөп аткансыңар да. Андан кийин кайра эми ККМди ошол маалда иштеткен эмессиңер деп келип атпайбы? Келелек болчу ушунарыңга. Андай деген келелек болчу. 2022-ге чыгып атат болчу. 2022-де мындай закон бар болчу да, 8 миллиондон ашкан киши төлөсүн как положено. Анда мустики ал кесте 8 миллион. Алар билет өздөрү айтышканда, эмнеге ошентип дейт, эчтеке жооп бере албайсың. Бир эле жолуңар бар, булар шаардык сотко кайрылышыңар керек. Булар чечим боюнчачы шаардык налогду сотко беришиңер керек да, морекке чыгарган чечим жокко чыгарып берүү үчүн. Бул жерде даана силердики болуп атпайбы, ошондук? Биздики болуп атат да, даана ошол нерсе. Налог жарандык тартипте шаардык сотко бир инстанцияга кайрыласыздар. Силердин укугуңар бар.
антпесе убакыт өткөзбөйсүң анда төлөөгө туура келип калат. Отсутствие доступного жилья в Кыргызстане – проблема особенно характерна для незащищенных слоев граждан и особенно для регионов. Вот новостройка типичная. И мало кто подозревает, что здесь будут построены 9-этажные дома под ипотеку, под государственную ипотеку именно для государственных и муниципальных служащих. Конечно, это столь необходимая вещь не только для города, но и для всей республики. И отрадно, что и в регионах в том числе эта программа начала действовать. Конечно, бардык жерге үй курулса, мусор жок, таза болсо учар. Үй болсо бүт болот. Элге да жакшы. Конечно. Да. Однако при этом в Нарыне не так много мест для строительства так необходимых городу жилищных домов. Вот такие объекты у нас в городе очень много. Одновременно у нас горожане не смогут найти для строительства жилье, да. А такие объекты очень давно здесь стоят. Есть пустые участки, вот, например, на берегу Нарына, реки Нарына. Пустые участки тоже очень много. Бізде 33 гектар жерді, Нарын шаарында 33 гектар жерді болгону бир 5-6 адам эле бөлүп алыптыр. Алар менчикке чыгарып алган, кээ бир киши чек кылып сатып атат, мурунку завод фабрикалардын бардыгын алышкан, же иштетпейт, же шаарга бир тыйын алып келбейт, же өздөрүнө тыйын алып келбейт. Жөн эле мындай ошондой болуп калат да. Мисалга үстүдөн Нарын шаарын көрсөңүз, жердин бардыгы эле пустой жаткандай. Бирок барсаңыз эле бирөөнүн жеке менчиги да. Мезгилинде алып койгон. Биз жок, прокуратурага, облустук прокуратурага толук өткөрүп бердик. Алар эми мыйзам чегинде карап атат, бирок кайтарыш кыйын го дейм, анткени бирөөнүн жеке менчиги да. В последние годы в Кыргызстане активно ремонтируются дороги. Наравне с главными трассами восстанавливаются и асфальтируются внутренние дороги городов. В этом году в Нарыне ремонтируется 18,5 километра дорог на 44 улицах. Однако в некоторых улицах города ситуация не меняется. Biz жолдун боюнда турабыз, бул жерде асфальт жасаса тура болмок экен да? Аябай. Жаган-жаганда эзилип калып атабыз. Таягаланып, машиналар тыгылып калып атат. Кыйын болуп калып атат. Өткөндө эми канализация кирген, эки көчөгө мынакей мындай. Анан ошо эки көчө аябай проблема болуп атат да. Тыгылып, балдар кечинде мектептен тараганда, жаган-жаганда үйгө жете албай калып атат. Көтөрүп кирип атабыз үйлөрүбүзгөчү. Анан эми бул билбейм, бул проблема эми качан бизге чечилип мындай жакшы болуп берет. Ушул мезгилге чейин биздин элдерибиз бар экен, жанагы канализацияга кошулбаган, үйүнө таза суу алып кирбеген, биз качан асфальтты басып баштайбыз дегенде элдер келип ызычууну баштады. Асфальттарды токтоткула, биз үйгө суу киргизишибиз керек депчи. Анан ошондой болуп, мына Московскийде сиздер көргөн жана баткак көчөлөрдүн бардыгы ошол суу тартып алабыз деп атып, анан асфальттанбай калып кетти. Анткени быйыл булар суу тартса, биз асфальттасак, асфальт эмдиги жылда чөгүп кетет экен. Ошон үчүн бул көчөлөрдү эмдиги жылга калтырып атабыз. Жанагы бүт элдер өздөрү казып суу киргизген көчөнүн бардыгы азыр мындай күн жаган сайын ылай болуп туруп аткан көчөлөр ушулар болуп атат. Бул Шералиев көчөсүндө 2018 жылы жанагы ЭБРРден кредит алганда Минур деген компания суу түтүктөрүн тарткан экен бул көчө менен. Анан ошол суу түтүктөрү жарылып атат деп бүгүнкү күнгө чейин кабыл алынбай келатат. Биз водоканалдын мурунку жетекчиси алмашкандан кийин азыр жаңы жетекчи келди. Аны менен Минур компаниясы экөө сүйлөшүп, анан буга чейин бир 39 жерден жарылган деп айтып жүрүшөт. Анын бардыгы азыркы келген жетекчилик жалганга чыгарып атат. Жарылган эмес экен, туура эмес болгон экен депчи. Анан азыр сыноо мөөнөтү менен бул көчөдөгү турбалар азыр сыналып атат. Жакында сыноо мөөнөтү бүтсө, буну биз өзүбүздүн баланска кабыл алабыз. Водоканалдын балансына кабыл алгандан кийин азыр ушул Шералиев көчөсүндө жашаган элдер борбордук жанагы суу түтүгүнө кошула элек экен да. Элдердин бардыгына түшүндүрүштерин жүргүзүп атабыз. Суу түтүктөрүнө кошулуңуздар. Анткени эмдиги жылдан баштап Шералиев көчөсүндө дагы асфальт төшөйбүз депчи. Памятнику Соболееву, обладминистрация, мэрия. И вот здесь банки. И вот наверху, в целом в этом здании, располагался торговый центр под названием Дордой Плаза. Это некий аналог, который Бишкекского Дордой Плазы. И по форме он тоже
также был сделан. Вот можете посмотреть. Очень похож. А сейчас в нем Общественный фонд Салымбеков университет открыл центр знаний. Посмотрим, что там. Вот даже пахнет краска побеленная, все новое. Вот он подсоединен все к интернету. И вот смотрите, Луна постепенно превращается в полную Луну. Тоже эстетично и красиво. И вот здесь тоже компактно сделано специально. То есть на первом этаже и на втором этаже парты. Директор этого центра говорит, что все было заказано у местных производителей. И вот эти парты в том числе. Они мобильные для групповых занятий, но можно тоже расставить по-разному. Вот такие же рода классы, несколько таких классов, ну и цвета тоже раздельно сделали для того, чтобы не путаться. А здесь вот классы работостроения, начиная, говорят, с нуля до вот зрелого возраста. Вот лего раскупили, это вышло все в копеечку. Вот интерактивная панель или доска, то есть разные функции у этой доски есть. Очень полезный инструмент, так сказать. Дальше проходим классы. Вот в подвале этого центра расположены вот такие кинотеатры. 4 их таких. То есть здесь, конечно же, молодые люди будут получать полезную информацию, смотря обучающие фильмы, но и не только. То есть вечером люди будут приходить, и вообще в целом жители города, и смотреть хорошие фильмы в хорошем качестве. На самом деле в Нарыне хороших кинотеатров не было, и это тоже станет центром притяжения нарынчан сюда. Вот здесь тоже библиотека. Разные книги были раскуплены. Молодые люди сюда будут приходить, и это будет таким центром притяжения для обмена мнениями, для получения знаний. А вот здесь, как нам директор рассказала, Дилет, будет кофейня. Бұл жерде негізінен так илимдер оқытылады, ал STEM деп білеміз, ошо STEM-дегі 5 сабағыбыз оқытылады: математика, физика, химия, биология, информатика. Андан тышкары суроолор боюнча дегеним ошо элдердин суроо талаптарына ылайык ошо тилдерди дагы өзүнчө курс кылып кошсок деген планыбызда турат. Анан бул жерде окутуу негизинен акылуу. Андан тышкары биз бая баардык эле эл ошол экиге бере албайт, ок балдарын бере албайт дегеним, жана социалдык абалы чектелген ата-энелердин балдары болгон болсо, ошолор үчүн деп атабыз азыр где-то 20% окуучуларыбыздын ошондой окуучуларга бекер окууга мүмкүнчүлүк берилет. Университет Центральной Азии – это региональный университет с полным пансионом, выделяющий значительные ресурсы на исследования горных районов. Университет является светским частным некоммерческим учебным заведением, основанным правительствами Казахстана, Кыргызской республики, Таджикистана и организацией Агахана. Первая группа студентов университета начала свой образовательный путь еще в 2016 году. Во-первых, горы, наверное, очень красиво, и вообще все условия для проживания и для обучения есть. И классы очень классные. А вот качество обучения, как вы же на английском обучаетесь? Да. Получается? Да, не знаю, так как я в других университетах не училась, но сравнивая со словами, сравнивая университеты моих друзей и свой опыт, я могу сказать, что, мне кажется, даже на очень хорошем уровне. Направление какое у вас? Computer science, это компьютерные науки, да. Вот примерный дизайн того, что будет университет нарынским. А вот по соседству университет, который строится в Хороге, в Таджикистан. И здесь же, получается, в Текеле, это уже в Казахстане, получается, это сеть университетов, которые будут расположены в Центральной Азии. Вот мы видим учебный класс, оборудованный современной техники.
Вот Apple-овские компьютеры, каждый, говорят, по $8000. То есть очень большие деньги, ну и все, что нужно, ничего лишнего. Вот это химическая лаборатория, по последнему слову техники. Ну, я, конечно, слаб был в естественных науках, но сразу даже гуманитарию видно, что все, что необходимо, здесь есть. Да? Вы здесь работаете, да? Да, я здесь работаю. Вы кем являетесь, получается? Лаб-ассистент Да. здесь. Да. Ну вот мы вчера видели, действительно, да, все, что необходимо есть, есть для лабораторных анализов. Здесь, получается, Integrated Science называется, биология, химия, физика и астрономия тоже все. И даже астрономия? Да. Здесь именно? И здесь проходит, да, для препов только. А вот смотрите, здесь же вот медиа и получается IT. Каким, извините меня, боком получается химический Я же поэтому же говорю, что преп это программа подготовительная же. И в этом программе они учатся английский, math и science. И science здесь проходит у них. Вот. Отлично. Подготовка к универу получается. Азыр 2 ай болду окуганыбызга. Сентябрь айынан бери окугандан уже мына 3-чү ай. Азыр балдар каникулда бизде. Өзү жөнүндө айтып, өзүнүн үй бүлөсү жөнүндө айтып, кыргыз алфавитин таанып, бүт цифраларды, сандарды бүт үйрөнүп, базарга барганда, соода кылганда бүт үйрөнүп калышты буюрса. Бияқта сөздөр болуп жүрбөдү эле булдар мындай динчил, эмечил депчи, мындай жок эч кандай. Жок, мен эми ошондой дагы кеткен да негизи информация. Бирок Кудайга шүгүр мен иштеп атканым эми мисалы мага дин жөнүндө же болбосо мен дин жөнүндө өткөн убакыт. Бул абсолюттуу түрдө светтик университетте турабы? Эч кандай мындай эме чисто мындай IT, медиа тармагында. Да, туп-туура IT, медиа тармагын гана окуткан университет. Бизде эч кандай дин тууралуу да сабак жок. Дин тууралуу дагы балдарга да өтпөйбүз. И бизге дагы иштеп жаткан мугалимдерге да андай дагы жок. Бизде сабак өтүүдө эч кандай кыйынчылыктар болбойт. Себеби деген мугалим келебиз, өзүбүзгө тиешелүү ар бирибиздин ноутбугубуз бар. Ноутбук менен келебиз, программаларыбызды, ноутбукту кошуп алабыз дагы. Бул жакта биздин лекцияларыбыз, жасаган лекцияларыбыз бул жака студент кааласа артты карап, кааласа бул жакты карап сабак өтөт. Ар бир студентке дагы компьютер берилет турбу? Ар бир студенттерге берилет. Информацияны биз өткөн лекцияны кайра студенттерге сабактан кийин баарына жеткиликтүү болот. Мындай заманбап университет могу тоо арасында болгон абдан мындай эме да. Таасир калтырат экен өзгөчөчү. Мынакей терезеден дагы көрүнүп турат. Карасаңыздар, мынакей теңир тоо. Школу-гимназию имени Чкалова называют легендарной. Само же учебное заведение ведет историю от первой в регионе русско-туземной школы, открытой переселенцами из Российской империи. В 22 году ей исполнилось 120 лет. Теперь планируется построить дополнительное здание, способное вместить 500 учеников. Это позволит улучшить условия обучения и справиться с растущим числом учащихся. Какие любимые предметы здесь у вас? У меня это история, сильно люблю. После истории у меня это русская литература. А у тебя? У меня, наверное, математика и труд. Кем вы хотите быть? Расскажите, пожалуйста. Я хотела бы стать кондитером. Кондитером? Да, кондитером. Там заниматься выпечкой. Желаю осуществления твоих мечт. А у тебя? У меня сейчас большой выбор, много вариантов. Я пока не знаю. Да, много вариантов. Хорошо. Стать учителей по истории, учительницей по истории или другой вариант. Хорошо, Вот. спасибо большое. Какие любимые предметы? Почти все. Да? Да. Математика, русский литература, кыргызский адабият. Хорошо. Ну и другие языки тоже хотите же учить, Да, правильно? Какие, например? немецкий, китайский, японский. А здесь преподают разве? Да. В школе? В школе преподают? Да, что? А, классно. Ну, кыргызский вы не забывайте, да? Сүйлөтө салат. Мы тоже не забываем. Үйдө кыргызча эле сүйлөшөсүздөр, туура? Да. Ооба, да? 2 жылда толук беришиңиздер керек. Күлүчүнө чейин, жакшы сапатын карап мыктылап куруп бериңиздер эми. Московский Московский. Таможняның үйүндө болобу? Сиздер салгансыздар да? Жакшы салгансыздар. Таможняның үйү жакшы түшкөн, ошондой болсо эле болот эле. Ийгилик болсун байке, макулуңуздар. Макулуңуздар, жолугуңуз ийгилик болсун. На Рыне с нуля собираются еще построить школу имени Чолпонбаева на 375 мест. Бул
375 орунду 2 кабаттуу мектеп болот. 141.500 миң сомго республикалык бюджеттин эсебинен салынып атат. Былтыр капсуласын куюп баштаган, мына быйыл 2-нчи этажы көтөрүлүп калды. Бул жакта номер 9-чу мектебибиз бар, магазинде жайгашкан. 3 смена менен окуп атышат. Балдардын саны көп, мектеп жетпей аткан болчу. Анан 30 жылдан бери Нарын шаарыбызга биринчи курулуп аткан мектеп ушул болду да. 30 жылдын ичинде курулган эмес экен такыр мектепчи. Мына буйруса татынакай болуп бүтүп атат. В Нарыне еще построили детский сад за $650 тысяч США. Деньги выделила Турция. Балабакча жагып атабы? Же жакпай атабы? Эми туруп ачкан турбайбы? Балдар үстүнө ушу кровать уктоочу бөлмөлөрү бизде бул 4 группа болуп ачылган болчу да. Анан муктаждыкка байланыштуу 6 группа кылганбыз. Астыңкы группаларыбыз ушу бир группада эле ойнойт, бир группада жатышат. А эки жогорку тайпаларыбыз болсо кадимкидей стандарт менен кроваттары өзүнчө, ойночу бөлмөлөрү өзүнчө. Балдардын тили так эмес болуп атат да. Анан логопедический ошол артикуляционный көнүгүүлөрдү нейрокөнүгүүлөр менен иштейбиз дайыма. Ошол иштер менен иштеп, азыр биздин бала бакча өзгөчөлүгү кыргыз тилдүү. Анткени балдардын баардыгы азыр орус тилде ойлонуп атышат, анан англисче ойлонуп атышат. Ошондуктан тилдери так болбой жатат. Туалет, атайын балдарга, эчтеке эмес. Сонун экен. Балдарга ылайыкташтырылган, атайын заказ менен келиптир да. Баардыгы норма менен. Мына полотенце чейин Полотенце ар бир баланын өзүнүкү экен, өзүнчө полотенце, өзүнчө балдардын номери менен, вот мунуларды байкасаңыз, ушул бул балага гана тийиштүү. Бул 18-чи номер жаткан постелинде дагы ушул номер менен. Бул эми башкача айтканда элитный садик экен да. Анткени бул чок ортосунда, Шаардын чок ортосунда. Анан бул жерде көбүнчө ушул бизге келип аткан балдардын баары кызматкерлердин балдары. Анткени бул жерге жумушка келишет, анан балдарын бияка киргизишет да. Көп окшойт очередь, Очередь аябай көп. Очередь менде азыр учурда бала бакчага 185 бала келип турса, кайра кезекте 230 балам турат. Кире албай. Проблема малых городов, как Нарын, скудность муниципальных средств. Но при должной воле и инициативе дееспособные градоначальники находят способы для ее развития. Мисалга бирөө келип бизге акча каражатын бере турган болсо, мен акчаны колума албайм. Комиссиябыз бар, комиссияга берет. Сразу биздин Facebook баракчабызга тиги адамдын сүрөтү менен чыгарабыз. Паланчаев Түкүнчө бизге монча миң сом акча каражатынан жардам берди. Шаардын өнүгүшү үчүн депчи. Анан ал үчүн дагы мындай. Муниципалдык бюджет деп калдыңыз канча бир жылда? Былтыр 2022-жылы мен келгенде 155 миллион болчу. 2023-жылы 214 миллион сомго чыгардык. Бирок 214 миллион сомдун шаарды өнүктүргөнгө 21 миллион эле калат. Бул 11% түзөт. Калган акчалардын защищенный статьялар менен кетет бардыгычы. Анан бул 21 миллион сомго эми чынын айтканда билесиз да, ооба. Ал бир паркты да оңдой албайсыз да, жакшылапчы. Можно подумать, что это водопад природного свойства, а нет, его прорыли специально для использования его для сельскохозяйственных нужд. Вот по этим каналам он течет и обеспечивает водой жителей города Нарын. Бул мындай атат, Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы бар. Швейцария өкмөтү, Кыргыз өкмөтү, Агахам фонду биргеликте кол коюшкан. 6,5 миллион доллар акча каражатын бизге бөлүп берген. Ошол бөлүнгөн акча каражаттын эсебинен проект жазылып, атайын ушул жолдун боюна, мына өзүңүздөр көрүп аткан лотоктор жаткырылат. 1 километрге чукул жерге 2 миллион 200 миң сомго. На черте города арабский фонд построил мечеть, и не только. Здесь целый комплекс социальных объектов в первую очередь. Вон вы видите детский сад, Билимкана, а дальше это швейный цех, мебельный цех и пекарня. Бул жерде азыр камыр журуу процедурасы болуп атат. 80 килограмм un, 1 килограмм туз жана башка кошулмалар менен 40 мүнөттүк процедура бул жерде болот. Андан кийин дагы 20 мүнөт өзүнүн ысыктыгында тургандан кийин көптүргүчкө барат, формуладан кийин грамм-граммдап кесилип салынгандан кийин. Көптүргүчтөн дагы 30 мүнөт өткөндөн кийин 45 мүнөттүк печкага кирет. 260 градус ысыктыкта 45 мүнөттө бөлкө даяр болот. Баасы канча болот? Баасы биз азыр 26 сомдон берип атабыз. Базарда? Базарда 30-35 сомдон сатып атышат.
Киреше бардык теңгеге түшөт. Жергиликтүү бюджетке түшөт. Бул жакта жалпы ошол 30 машинка, 30 жумуш орунчу, тигичи машинкалар бар. Азыркы учурда баары буюрса иштеп келатат. Азыр основной эң негизгиси Бишкек шаарына кетип атат кийимдер. Эми Кудайым буюрса январь, февраль, март айы менен урлондорду бул жакка келип, ушул жерден кесип, экспортко Россияга, Казакстанга пландалууда. Бул жерде ошол кийим тигүүчү цех жалпы комплекстүү, бул жерге келип иштеген жакшы жумушчуларга дагы атайын өзүнүн жатаканасы бар. Ал жерде дагы ушул жерге да келип жатып, бул жакта да иштеп эмгектенишет. Качество кандай болуп атат байке? Качество жакшы элеби? Чотомда басканда булкулдап кетип атат. Арасына кум кирет да. Кум киргенде булкулдабай калабы? Аралары бош болгон үчүн мындай булкулдап атат, Бизге эң негизгиси сапат да, байке. Сапатын жакшы кылып берсеңиз, ана кайсы күнгө бүтөбүз деп атасыздар буну? Бүгүн кеч бүтөбүз буюрса. Толугу менен бүтөсүздарбы? Ошондо эртең ачылышын жасай берсек болобу? Келип. Эртең ачылышын. Булга жергиликтүү бюджеттен 1 миллион 200 миң сомго жасалып атат. Бул жер башта аябай мусор баскандай, дарактар көрксүз ороп калган жер болчу. Анан жергиликтүү кеңештин депутаттары бюджеттен акча каражатын бөлүп берип, ушул элибиз эсил алып турган чакан болсо да алея салалы деп мына жасалып атат, көрүп атасыздар. Эгерде бүгүн бүтө турган болсо, эртегеден же бүрсү күндөн татнакай кылып бул жердин ачылышын жасап, биякта жителдерди чакырып, бата дуа кылып, анан ак жол той болсун деп буйруса ишке киргизебиз. Биякта жашайсызбы? Жагабы подъезд? Өзүңүз жасалган турбайсызбы? Ремонттон общий баарыбыз. Жакшы. Сырдаптагы ишине. Полный евро ремонт кылып, кырып шылап. Жалдадыңызбы бирөөнү? Ооба, жалдаганбыз. Биякта да ошентип эметилген турбайбы, мыкты подъезд? 2022-де былтыр ушуну биз тапшырганбыз. Канча болду акчалай сыйлык? Акчалай сыйлык 50 миң сом акча каражатын койгонбуз. Анан ошону бир 4 подъезд бөлүп алдык окшойт. Быйыл дагы мыкты подъезд деп 50 миң сом акча каражаты коюлган. Жылдын жыйынтыгы менен быйыл да чыгарылат буюрса. Эми акчадан мурун өздөрүнө эле жакшы да бул туурабы? Өздөрүнө жакшы. Анан тетиги кирип атканда көрдүңүзбү? Воротаны да жаңы коюп тосуп алышкан. Башта тиги воротада жок болчу. Мына аңырай эле ачык жатчу да. Азыр эми караңыз, ворота бар. Каласа жаап коет, бияка эч ким кирбейт. Сырттанчы. Камераны да койгон турбайсыңар, өз эсебиңер. Камераны да өзүбүздүн эсебибизден койгонбуз. Бул коопсуздук жагынан турабы? Ремонт каждый квартираны өзүбүз 20 миңден чыгарганбыз да, наличие. 20 миңден чыгардар, жакшы. Өзүбүз наличие 20 миңден чыгарып. Эмеси кайда турат, монитор? Бул деген электроник. Эме телефондон аркылуу көрүп турасызбы? Ошону. Тиги актаган агын акесин жителдер алып берген, жумушчулар биз тарабынан болгон. Бая айтып бердим го. Актап татмакка болуп калган. Баштагы менен азыркын салыштырып болбойт. Былтыр 500 түп алып келип тиктик эле, спонсорлорду таап, бияктанчы бирөө спонсор болду. 200 миң сом акча берди, ошого 500 түп алып келип тиктик эле, кыштан жакшы чыкты. Анан быйыл бирөө 500 миң акча берди. 500 миң акчага 2 миң дана көчөт алып келип, могу можжевелниктин көчөттөрүн тиктирдик эле. Караңчы, сонун болду. Эксперимент жасадык. Жолдун боюна эктик, аябай жакшы өстү буюрса. Таракыл жалкын деп. Анан кийин бул ошо президенттик саясат болуп атат да, кадрларда ар кайсы региондорго жиберипчи. Өзүнө таандык эмес. Ошол турабы, өзүңүз кандай кабыл? Бул аябай жакшы болот экен. Анткени мен өзүм ошол туулуп өскөн Каракулжада да иштегем. Анан өзүм туулуп өскөн жерде жаман жагы мындай экен да, тууганың көп келет экен, досуң келет экен. Акең, тайкең дегенде келе беришет экен да, буну бүтөрүп бер, тигини бүтөрүп бер депчи. Анан Нарынга келгенден бери Нарын өзүмдүн туулуп өскөн айылымдай эле болуп калды. Канчалаган дос күттүм, тууган күттүм, тааныш ашырдым дегендей. Анан иштегенге эч кандай тоскоолдук жок экен да бул жердечи. Эч кимди тааныбайсыз. Өзүң субординация да бар. Субординация сакталат. Сенин тууганың деп бирөө келе бербейт экен. Бир нерсени жумуп ишке ашырам десең, мындай тез ашат экен да мындай жердечи. Өзүң туулуп өскөн айылыңда тоскоолдуктар аябай көп жаралат да. Чындап эле жана туугандык эми Кыргызда көп да, билесиз да. Тууганым эле, анан туушканым эле келе беришет, бүтпөгөн ишти эле айтып келе берет, кээде мыйзам бузган калып барат дегендечи. Бул жактар ушундай жактары жакшы экен да. Ну, мы видим, что мэр любит парки, их много в Нарыне. Но вот единственное, здесь вот коровы любят тоже погулять, но и люди не очень хороший след от себя оставляют в виде мусора.
Ну ладно, как-нибудь это, наверное, придет со временем. Ну вот примечательно вот то, что вот это место огородили, это бывшее кладбище, представьте себе. Но оно давно не используется, последний раз здесь хоронили лет 50 назад. И вот согласие жителей, на этом же месте землю выровняли, и здесь же будет опять же парк. Я думаю, важное и нужное дело. Смотрите, какая огромная территория. Пустая, она загорожена. И на этом месте было кладбище. Опять же, людей собрали, получили согласие на то, чтобы выровнять это кладбище, потому что давно оно уже не используется, давно уже не хоронили людей. И поэтому решили соорудить здесь парк. Хорошая идея мэра назвать этот парк имени нашего бывшего депутата Чыныбая Турсунбекова. И вот он будет носить его имя. И я думаю, что фонд Чыныбая Турсунбекова профинансирует основную долю всех реконструированных работ. Понятное дело, что это ситуация такая вынужденная в части того, что мэрия не имеет достаточных собственных средств для того, чтобы его реконструировать, поэтому придумываются вот такие ходы. Ну и память человека тоже будет сохранена таким образом. Вот много аллей здесь строится в городе Нарын, и мы видим, что проблема в том, что корова гуляет спокойно по этим аллеям. И это общая проблема здесь. Мэрия города работает над озеленением, однако вот домашний скот, он выходит и все вот в этой зеленой зоне все съедает. Никакого наказания люди за это, видимо, не получают. Ну вот посмотрите на мусорки. Люди начали туда бросать, что хорошо. Но вот везде пустые бутылки водки. То есть люди здесь в основном приходят, я так понял, попить. Вот дальше давайте посмотрим. Вот опять же пустые бутылки водки, минералки. И здесь то же самое. Видимо, они за день накопились, и пока никто их не убрал. Не знаю, как вы считаете, это культурный способ питья здесь это все делать? Ну вот, жизнь здесь кипит, цирк приезжает. А тут вот сквер молодежный. Миленький сквер. И вот фирменный знак всех аллей и парка вот такого рода фонари. Но некоторых из них мэр тоже жалуется. Вот ломают, скручивают, забирают. Он говорит, несмотря на это, мы опять, говорит, закручиваем. То есть такая невидимая война идет. Зачем так люди делают? Вот еще один небольшой сквер, доставленной брусчатки. Скоро она будет здесь уложена. И опять же с мэрии на это не потрачено будет денег. Привлекли к финансированию депутата Джорку Кенеша, который взялся за это дело. Ну, правильная инициатива. Для жителей же это все. Вот аллея Энтемак. Она построена жителями 82 года рождения, уроженцами Нарына. Добровольно, за любви к родине. Раньше здесь был базар, хаотично все, но вот все привели в порядок. Очень все эстетично и классный способ мотивирования людей. То есть и таких аллей будет передаваться эстафетно. То есть следующая аллея 83-го года рождения, а они в свою очередь будут передавать 85-го года рождения ребятам. И таким образом вот такая преемственность с одной стороны, с другой стороны и внутренняя такая добрая конкуренция. Каждый будет стараться, чтобы их аллея была чище, краше, чем у старшиков. Заметьте, дома покрашены, а балконы разного еще цвета, для того, чтобы создавать разную цветовую гамму. И это все следует заметить не из республиканского бюджета, потому что в частной собственности люди, благодаря в том числе
советам, направлению мэрии, вот из собственных средств сделали вокруг себя вот такую красоту. И город стал краше. Вот въезд в город Нарын. И на входе вот нарисовали оригинальный мурал с изображением женщины и флага, который ни в коем случае нельзя менять. А это вот трасса стратегического значения, откуда вот все машины с Бишкека едут в сторону Китая, я имею в виду конечную точку. Из Китая тоже здесь большие грузовики, сейчас в большинстве своем с китайскими машинами для продажи, вот едут в сторону Бишкека, а потом эти же машины будут экспортироваться, доставляться по всей территории Евразии, так сказать. А здесь вот внизу раньше была, ну, мусорка, так можно сказать. А сейчас вот все огородили, посадили хвойные ели. И вот собираются тротуары уложить и скамейки тоже поставить, соорудить. И здесь будет такая зона отдыха, опять же, центр притяжения для людей, чтобы они могли насладиться, вот смотрите, великолепным видом величественной реки под названием Нарын. А вот с той стороны, если вы увидите, то тоже такого же рода аллея, ну, уже построена. И как бы там тоже скамейки будут, ели. И вот прекрасная возможность для отдыха местным горожанам и гостям города Нарын. Вот очередной парк вблизи новостройки. И вот рабочие работают. И что примечательно, этот парк будет носить имя местного бизнесмена. Это тоже такая, можно сказать, уловка в части того, что он основные средства будет вкладывать для того, чтобы парк построить, и более того, затем поддерживать его в хорошем состоянии. То есть идея такая несложная, но рабочая схема. Вот огромная территория, огорожена со всех сторон забором со стороны мэрии. И вот в планах разбить здесь парк. Вот деревца даже посадили. Но это делается, я думаю, что преднамеренно, с благой целью, для того, чтобы это сохранить от самовольно каких-то застроек. И здесь в будущем, если и не парк, то может быть какие-то действительно важные либо социальные объекты, либо промышленные объекты, которые будут служить на благо города, здесь будут построены. Хороший ход придумал мэр. Он называет аллеи в честь разных уважаемых профессий. Вот аллея просветителей. Вот начиная с Касым Таныстанова тут и вот местных учителей, преподавателей, профессоров. Все вот были повешены портреты. И в чем примечательность? В том, что сами учителя берут шество над этой аллеей и ухаживают. Вот они летом посадили цветы, огораживают ее и как бы несут ответственность. И вот разные аллеи соревнуются между собой, чья краще и чья чище. Мне кажется, классное ноу-хау, не правда ли? Вот очередная аллея, аллея медицинских медсестер, тоже посвященная тяжелой профессии, но очень благородной. И вот встречает нас девушка в национальной одежде. До этого здесь была мусорка. И вот мэр этот усилиями горожан сделал из нее аллею. Опять же, это на плечи самих вот работников больниц возложена вот такая уборка внутренняя, для того, чтобы они тоже в хорошем виде его держали на благо всего города. Вот то же самое место, только вечером. Правда, очень светло. Единственное, все это выключается, великолепие, после 12 ночи. Ну, рациональное решение, потому что людей на улице в это время уже практически нет. Ну вот на фоне гор
ученики младших классов играют. Тут все серьезно. Видите, команды разделены. И формы разные. И таких вот площадок футбольных несколько современных, которые установили. А рядом вот здесь же стадион, который давно уже существует, но не в совсем приглядном месте, виде. Как бы территория позволяет здесь, конечно, проводить большие турниры, большие мероприятия. Но вот скамейки, как вы видите, требуют обновления. Ну и асфальт тоже, конечно же, требует больших средств. Парки, конечно, можно реконструировать за счет привлечения внешних сил, но вот здесь, конечно, требуется побольше денег. Но это, конечно, опять же стало бы серьезным центром притяжения для людей, для того, чтобы здесь футбол играть и разные мероприятия проводить. Ну вот видно, что и надо траву уложить специально для игры в футбол и так далее. Силер ұтты бар ма, жігіттер? Біз. Команданың аталышы не? Алтай. Алтай, о, азаматсың. Қандай счет? Біріншісін 3-0, екіншісін 5-3. Бұл не, турнир бе? Типа, Товарищеский матч. Азамат. Кім кіргізді голды? Мау бала кіргізді. Алтай ба атыңар? Команданың, жақсы. Давай, жайышқа жеткіле дағы. Рахмат. В Кыргызстане сейчас очень много строится мечетей, и арабского стиля, и османской, тюркской стиля мечети. Но вот это одна из самых, на мой взгляд, аутентичных, то есть с кыргызскими орнаментами, золотой куполом. И она такая еще компактная форма и главная достопримечательность Нарына. Признаюсь, она моя самое любимое архитектурное сооружение в Кыргызстане, одно из самых любимых. Здесь же расположено медресе, учебное заведение религиозное. И вот удивительный факт. Этот центр при медресе был профинансирован со стороны Соединенных Штатов Америки. На центральной площади также расположилась вот эта галерея. Она была построена в честь десятилетия нашей независимости со стороны Ассоциации Дордой. На самом деле, вот мы выходим и видим картины местных, я так думаю, и не только местных художников, вот тибетские мальчики. Вот картина стадиона, в котором только мы недавно были. Узнаем Маратбека Бегалиева, Асаланбекова. И вот еще галерея лиц, ну, видных, знаемых, наверное, людей Нарынской области, начиная с Улана Гизбаева, Сарбека, Аджаматова, Эльмирбека Иманалиева, Милиция Шумкана, Тавулда Егембердиева. Очень радуюсь, что есть такой культурный центр. К Ленину, к памяти Ленина у нас хорошие отношения. Единственное, этот памятник перенесли из улицы Ленина, которая продолжает носить его имя, на улицу Сагымбая Розбакова. Вот Ленин и здесь у нас с азиатским прищуром. Малые города, как Нарын, могли бы стать и центрами притяжения для возвращающихся в страну соотечественников. Памирский кыргыз Салахидин Кайрылман, то есть возвращенец. Этнический кыргыз, переехавший в город Нарын еще в 2017 году. Көбүнесе ошол памирликтер бул жакка Нарынга келгендер анан кийин Талды сууга кетишпеди алаяга. Сиз алар менен кошо эмнеге барган жоксуз дейм да. Мен бияктан үйлөндүм Нарында, анан Нарында калып калдым, алардан анан көчүрүш боюнча алып кеттилер. Мен биякта эле жашайын деп биякта эле калып калдым. Эми үй куруп ошол балада төрөлүптүр, куттуктайм сизди. Рахмат. Анан кийин кантип таанышып калдыңыз? Мен ошол жолугуп калдыңыз дейм да. Ал Алланын буйругу экен, ошентип эле таанышып анан үйлөндүк. Азыр балалуу болдук, балабыз бар. Энди 6 айлык болуп калды балам. Өз элибиз, өз жерибиз болгондон кийин бат эле көнүп кеттик. Элдер деле жакшы кабыл алды. Жекеде айтып атат, балдарыңызды кабыл алды, жакшы кабыл алды деп. Кабыл алып өзүмө кылды. Акыл болду өсүч балдарга.
балаларга деле жакшы, немеси мүнөзү, немелер жакшы. Өз баласындай бирдей карайт да, баягы. Өзүнө үмүтпейт, чектебейт дегеним да. В высокогорном городе Нарын, где с одной стороны имеется опыт и потенциал для городского развития, но и нет суеты, которая обезличивает жителей мегаполисов. Здесь во всем ярко проявляется кыргызский национальный характер, и при этом формируются ценности настоящего гражданина, ответственного за свой город, а значит и весь Кыргызстан.